Ассалому алейкум, Талас облусунун жергиликтүү тургундары! Кутман күнүңүздөр менен! Талас шаары, городок Советский Кировадагы ушул городоктон төрт бөлмөлүү квартира сатыкка чыгып жатат, мыкты ремонту менен, мыкты шарттары менен. Андыктан экрандан алыстабаңыздар, мен сиздерге баардыгын тартып берем. Мына ушул биринчи двордон эле детский площадка менен оң тарабы менен басып келгенде эле мына ушул жерде төрт бөлмөлүү квартира сатыкка чыгып жатат. Туугандар, экрандан алыстабаңыздар, мен сиздерге азыр үйдүн ичин толугу менен тартып берем. Кирип келгенде эле биринчи кабат, угловой эмес. Бисмиллахи рахмани рахим. Мына, туугандар, кирип келгенде эле өзүңүздөр көрүп тургандай, мыкты деңгээлде жакшы ремонттор жасалган экен. Үйдүн ичи аябай жылуу, жакшы, жагымдуу квартира экен, туугандар. Мына, сол тарабынан баштайлы. Сол тарабынан бул жерде спальня. Спальнянын ичинин баардыгы ремонттолгон, мебелдин баары коюлган. Мындайча айтканда, уютный квартира экен. Бул тарабына кирели. Оң тарабында зал. Залдын ичи аябай кенен, гипсокартон, обой, мыкты сапаттуу эшиктер коюлган экен. Мен айтпасам деле өзүңүздөр көрүп турасыздар, баардыгы освещениялардын баардыгы софит, жакшы люстра коюлган экен. Мына, бул жакта өзүңүздөр көргөндөй, дагы бир чакан спальный бар экен. Ичин тартып берейин мен сиздерге. Мына, бул спальныйдын ичи дагы обой. Бул жактан нары жака чыга турган өзүнчө балкондор да бар экен, туугандар, эки выход бар экен. Мына, дагы бир ирет тартып көрсөтүп берип коеюн мен сиздерге. Залдан чыгып эле жогору басканда бул жакта сол тарабында дагы бир родительский спальня бар экен, уктоочу бөлмө. Өзүңүздөр көрүп тургандай, уктоочу бөлмөнүн ичи дагы аябай мыкты, сапаттуу ремонт жасалган экен. Отоплениялардын баардыгы иштеп атат, үйдүн ичи жылуу. Бул үйдүн, квартиранын ичи аябай мага жакты, туугандар, себеби квартирага киргенде эле үйдүн ичи аябай жакшы каралган, бүт баардыгы билинип турат. Мына, бул жагында санузел жайгашкан экен, душ, ысык суу, муздак суу жана бул жерде ажатканасы жайгашкан, туугандар. Ажаткананын ичинде да үстүндө Аристон турат, 80 литрлик Аристон. Ажаткананын ичи дагы мыкты деңгээлде ремонтто жасалган экен, туугандар. Бул тарабында кухнясы. Кухнянын ичинде холодильник, газ плита, стиральная машина жана бүт баардыгы бар экен, туугандар. Мына, дагы бир ирет мен сиздерге бул тарабынан, кухнядан мына балкон бар экен биринчи кабатта, артында огороду менен дагы, туугандар. Баасы келишим түрдө дейт, туугандар. Андыктан квартиранын ээси 703 47 97 07 номерине кайрылыңыздар. Эмки чыгарылышка чейин сак саламатта болуңуздар.